Саламатчылык. Өзүңүз таш трагесиз? Мен Козбек орто мектебинде математика мугалими болуп иштеймин. Ошоман Орхат Сагынбековна. Чоң рахмат. Ушул Улуттук кыздар федерациясынын мобилдик кино фестивалы тартылып жүрөт. Ушул мобилдик кино фестивалдын алсыз жана күчтүү жактарын айта кетсеңиз. Негизи ушул фестивалдын конкурс болуп уюштурулуп атканы мага аябай жакты. Ушул кыздар өздөрүнүн укуктарын билишип, кайсыл жаман, кайсыл жакшы экенин билип калышат экен. Чоң рахмат. Саламатсызбы? Өзүңүз тааныштыра кетсеңиз. Ата жөнүм Садыкжанов Айелита, Мелихан Козбек атындагы орто мектебинде окуйм. Чоң рахмат. Жана биздин Улуттук кыздар федерациясына мобилдик кино фестивалы тартылат. Ушул мобилдик кино фестивалынын тартылышынын максаты кандай деп ойлойсуз? Бул видеону тартканда кыздардын үнү коомго жетет деп ойлойм. Мен укканча бир көргөн жакшы эмеспи? Ушул видеону көрүп кыздар өздөрүн жакшы таасир алат деп ойлойм. Чоң рахмат. Саламатсызбы? Өзүңүз тааныштыра кетсеңиз. Мен Жекшенбеков Айсулу, Мелихан Козбек атындагы орто мектебинин 6-чы классында окуйм. Чоң рахмат. Жана биз Улуттук кыздар федерациясына мобилдик кино фестивалы тартып жүрөт. Ушул мобилдик кино фестиваль ойдон чыгарылган фантастика деп ойлойсузбу же бул мындай нерселер коомдо болуп турабы? Мен буга көз карашым жакшы, анткени биздин коомдо мындай окуялар болуп турат. Чоң рахмат.